Саламатсыздарбы? Эфирде жаңылыктар, студияда Алтынбек Бедилов. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында 8 күн ичинде жол эрежесин бузган 10,5 миң факты катталган. Анын 4673 боюнча протоколдор унаа ээлерине жөнөтүлдү. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан кабарлашты. Ал эми долбоордун экинчи фазасын ишке киргизүү дагы 2 аптага жылган. Мунун себебин Вега концерни курулуш монтаждоо боюнча макулдашуу кечеңдегени менен түшүндүрдү. Экинчи баскычтын инженердик техникалык долбоору Бишкек башкы архитектурасына 5 февралда жөнөтүлүп, бул мекеме байланыш линияларын жер алды менен өткөрүүнү сунуштаган. Бирок мындай техникалык мүмкүнчүлүк жок болуп чыккан. Анткени кабелдер жер алды аркылуу өткөрүлсө, асфальттар талкаланып, тротуарлар жабыркап, бак тарактарды кыюуга туура келет экен. Мындан улам 26 февралда коммуникациялык линияларды жер үстүнөн өткөрүү чечими кабыл алынган. Мунун кесепетинен коопсуз шаар долбоорунун экинчи этабын ишке ашыруу 14 күнгө кечигүүдө. Эскерте кетсек, буга чейин 12 мартта Бишкектеги дагы 10 кесилиште видео көзөмөл жабдыктары ишке кирери убадаланган. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Масалиев Конституциялык палатанын төрагасы Эркинбек Мамыровду кызматтан кетирүү боюнча соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына кайрылды. Бул тууралуу эл өкүлү экс-президенттердин кол тийбестиги жөнүндө мыйзам долбоору каралып жатканда билдирди. Исхак Масалиевдин позициясын бир катар депутаттар дагы колдошту. Парламентарийлердин айтымында Конституциялык палатанын төрагасы кабыл алына элек документ тууралуу өз оюн таңуулап жатканы туура эмес. Бүгүн жогорку кеңештин тармактык комитети экс-президенттердин кол тийбестик статусун алып салуу боюнча мыйзам долбоорун 3-чү окууда жактырды. Жакынкы күндөрү маселе парламенттин жалпы отурумунда каралат. Экс-президенттерди кол тийбестик макамынан ажыратуу тууралуу мыйзам долбоору бүгүн парламенттин тармактык комитетинде 3-чү окууда каралды. Буга карабастан депутаттарды түйшөлткөн бир топ маселелер бар экен. Ага жооп алуу үчүн бүгүнкү жыйынга Конституциялык палатанын төрагасы Эркинбек Мамыров чакырылганы менен ал келген эмес. Конституциялык палатадан өкүл барбы? Жок. Конституциялык палатанын өкүлү жок. Жок буда. Өкүлү болсо жакшы болот эле да. Чакырылган, мактайбыз, чакырылган бүгүн келмеген, анан өзү ооруп атат деп кече күнү маалымат келди, ооруп атат деп бүгүн келген жок. Кече күнү съезде отуруп алды. Анда биз палатага чакырабызбы? Комитеттен бир карап чыгалы, сөзсүз дагы чакыртып эми ооруп айыкты. Макул, мен ойлоп атам, мындай кичине тоотпостук болуп атабы дегендей. Авторлардын бири катары Исхак Масалиев бул жолу да өзү сунуштаган документке каршы чыкты. Анын айтымында мыйзам долбоордун аталышы анын мазмунуна туура келбейт. Мындан улам экинчи режимге кайтаруу сунушун киргизди. Бирок эл өкүлүнүн демилгеси колдоо тапкан жок. Көпчүлүк депутаттар Конституциялык палатанын төрагасы Эркинбек Мамыровду киргизилип жаткан өзгөртүүлөр артка иштебейт деп айткан үчүн кескин сынга алышты. Бул мыйзам Атамбаевка эч кандай тиешеси жок. Эгерде мыйзам кабыл алса, азыркы аракеттеги гана президентке тиешеси бар, арткы иштебейт деп. Хотя бул жерде эки аспект бар. Юридический жактан алганда бул мыйзам арткы иштебейт деген общий баягы түшүнүк бар да, ал 2006 жылдан баштап ал арткы иштебейт. Андан бери жөнүндө, то есть юридический айтканда дагы мындай бир туура эмес жактай бар, экинчиси саясий жагы. Ошого мына өзү келген жок, өзүнө берип, өзүнөн жок уруксат болот эле. Бирок бул жерде юстиция министри отурат. Ушу мен юстиция министринен сурайт элем да, сиз кандай деп эсептейсиз? Ушул туурабы же туура эмеспи? Мыйзам боюнча Конституциялык палатанын соттору эгерде каралып атса бир мыйзам Конституциялык палата производствода болсо ошондо комментарий бере албайт. Ошондо эле. Демек ошо айттым мен. Туура кылдыбы, туура эмес кылдыбы? Эмнеге мындай баарыңар жалтаңсыңар? Силерди атып салабы же кесибиеби? Мына мен айтып атам, Мамыров туура эмес кылды деп атам. Сиз пикириңизди айтып коюңузчу же ышкмам атып, сен туура эмес айтып атасың, Мамыров туура кылды да же туура эмес кылды да? Жок, мен эми өзүм тияка бияка деп айтты, эми ушул эки эле нерсе да, же туура эмес. Өзүнүн укугунан аша чапкан
күчүнө кабыл албаган, күчүнө кирбеген мыйзам боюнча талкуу жүргүзгөнү бул туура эмес. Мен бүгүн күндөс өткөн жума күнү дисциплинардык комиссияга депутат катары ходатайство жөнөттүм ал кишини кызматтан бошотуу боюнча. Себеби ал баягы принцип, негизги принцип, кынтыксыз деген принципти бузгандыгына байланыштуу. Тем более буга комиссиянын тажрыйбасы бар. Өз учурунда Клара Сооронкулова деген сотту сен талкууга киришип кеттиң деп кызматтан бошоткон болчу. Мыйзам боюнча бүгүн бир дагы орган түшүндүрмө бере албайт. Конституциянын палатасынын төрагасы ал мыйзам болбосо да түшүндүрмө бере албайт. Берген укугу да жок анын. Сиз бүгүн жалтактап жооп бербегениңиз эртең Конституциянын палатанын төрагасына сиздин да жумуш ордуна шайкеш келтириңизди карай турган маселе көтөрүлүп калышы мүмкүн. Сиз да ар дайым берилген суроого ачык так жооп бериңиз будан кийин. Жооп бергенге кудуретиңиз жетпесе анда жумушту тапшырыш керек. Экс-президенттердин кол тийбестигин алып салуу боюнча ушундай эле өңүттөгү мыйзам долбоору 2014 жылы юстиция министрлиги тарабынан сунушталыптыр. Анда документ өкмөткө жиберилип, бирок парламенттин кароосуна жетпей калган. 2014 жылы дагы бир мыйзам долбоору иштеп чыгып, биздикинде 12-чи беренесин жокко чыгаруу боюнча сунушталып өкмөткө келди. Эч кайка чыккан жок. Же кабыл албасын деген чечим жок. Эмне болгон ошол тагдырын сиз изилдедиңизби? Биз изилдеп көрдүк. Жок, ал 2011'de сиз айтып атасыз. А 2014'төгү силер берген сунушчу. Эми ал Адилет министр чын эле борбордук министрликтин бири. Туура жоголуп кетти. Эмне үчүн жоголуп кетти? Же сиздерде мыйзам долбоордор жоголо берип калган жерде. Макул изилдепсизби? Мага жазып түрүндө жооп бериңиз. Жазып түрүндө берели. Да, 2014 жылдагы долбоор кайка кетти? Кимдин буйругу менен жокко чыгарылды? Менин бушум боюнча, билишим боюнча эч ким аны жокко чыгарган эмес, долбоор бар. Эмнеге кыймылдатпай жылдырып айтасыңар ушул таң калтырып турган нерсе да? Талкуунун жыйынтыгында мыйзам долбоору тармактык комитетте 3-чү окууда жактырылып, жогорку кеңештин кароосуна жөнөтүлдү. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Нарын шаарында соода күркүлөрүнүн алынышына каршы чыккан аялдар ачкачылык жарыялашты. Кечээ күнү алар митингге чыгып, түнкү 2ге чейин турушкан. Нааразы тараптын айтымында жергиликтүү бийлик алардын талабын укпай, тоготпой жатат. Бүгүн эртең менен аялдар кайрадан Нарындын борбордук аянтына чогулушту. Алар соода күркүлөрүнүн алынышына каршы болушууда. Ал эми шаардык мэрия жолду кеңейтүү үчүн мыйзамсыз орнотулган дүкөндөр боюнча чечим чыкканын билдирди. Бул соода жайлары 5 жыл мурда эле алынышы керек болчу дейт калаа башчысы. Көчөлөр кеңейтилип, аллея салынып, арыктары тартылат экен. Ушул жумада мыйзамсыз тургузулган дагы 4-5 курулуш алынары кабарланды. Ал эми соодагерлерге башка жерден орундар сунушталган, бирок алар каалабай жатышат. Ош областында малга кол салган жырткычтары жок кылынууда. 50ге жакын мергенче Өзгөн районунда бир күндө 16 чөйнү атып өлтүрүштү. Бул тууралуу жаратылышты коргоо департаментинен кабарлашты. Акыркы учурда жергиликтүү тургундардын малына жырткычтар теш салган фактылар көбөйгөн. Мындан улам областтын аймагында атайын иш чаралар өткөрүлүүдө. Анын алкагында Араван районунда дагы 11 чөө атып өлтүрүлдү. Эми мергенчилер Ноокат району боюнча иш алып барышат. Кытайдагы кыргыздардын башын бириктирген этно шаарча Кызыл Суу Кыргыз автоном областында ар ишемби сайын маданий иш-чаралар уюштурулуп турат. Анда кыз узатуу, үйлөнүү, сүннөткө отургузуу, тушоо кесүү сыяктуу кадалары көрсөтүлөт. Майрамга Кытайдын ар аймагында жашаган этникалык кыргыздар келип чогулушат. Кыргыздын салттары көрсөтүлгөн этно шаарча 2018 жылы курулган. Анда жергиликтүү тургундардан тышкары туристтер үчүн да программалар уюштурулуп, көчмөн элинин маданияты менен тааныша алышат. Кытайда жашаган боордоштор ыр бий өнөрүн мыкты өздөштүрүшкөн. Этно шаарчага Кайыр Жээнбеков дагы баш багып келди. Улуттук кийимчен улан кыздар, катар-катар менен тигилген боз үйлөр жана кыргыздын адасын чагылдырган оюн зооктор. Кытайдагы Кызыл Суу Кыргыз автоном областынын Артыш шаарында аптанын ар ишемби күнү маданий иш-чаралар уюштурулуп турат. Ага этникалык кыргыздар Кытайдын ар аймагынан келип чогулушат. Мына эми биз
барып калган экен биз, ушу келип көңүл ачалы деп келебиз. Элди көйгө киребиз, элди көйгө тамак жейбиз, ушунда отуруп болуп, ойноп анан кеч көрүп барып, тарбия салып калабыз. Сиз мына үстүңүздө кийип турган аябай кызык туруп атат. Бул эмне деген чепкен? Бул төөнүн чепкени, төө чепкен деп коебуз буну. Муну ким токуган? Буну ушу аялым токуп, ийип токуп берип анан биз сепингечке тиктиргенбиз. Ач тойлорго кийебиз, ушундай маркелер кийебиз. Мындай майрам 2018 жылы Кыргыздын этно шаарчасы курулгандан тарта башталган. Кирүү акысы 5 юань, ал эми тамак аш үчүн 10 юань алынат. Бул ирет эс алуу жайда Кыргыздын кыз узатуу салты көрсөтүлдү. Кытайдын мыйзамы боюнча кыз 21 жаштан турмушка чыгып, ал эми эркек 23'ten өткөндөн кийин үйлөнгөнгө уруксат берилет. Калган жөрөлгөлөр Кыргыздын каадасы боюнча жасалат. Кыргызстан саатын көрсөтүп, Кыргызстан тоюн көрсөтүш болуп, оңго бираз кош болот атамыз. Кыргыздардын этно шаарчасында чет элден келген коноктор үчүн дагы атайын программалар уюштурулуп турат. Анда үйлөнүү, үлпөт, сүннөт, тушоо кесүү сыяктуу тойлор көрсөтүлөт. Концертте улуттук аспаптарда аткарылган музыка элдик ырларда жаңырат. Кытайдын Артыш шаарында кыргыздардын маданият үйү да бар. Анда уз айымдардын кол эмгектери, байыртан ата бабаларыбыз колдонуп келген буюм тайындарды көрүүгө болот. Мындай жасалгалар чет жактан келгендердин кызыгуусун арттырып турат. Артыш шаарынын тургундары кол өнөрчүлүк менен катар ырдап бийлөө өнөрүн мыкты өздөштүрүшкөн. Айрымдары ансамбльдерде иштеп акча табышат. Бордош элде Манас эпосуна өзгөчө көңүл бурулат. Айрым өнөр ээлери Кыргыздын 12 чыгармасын кара сөз менен айтса, кээ бири оңго салып ырдашат. Кытайда Манас айтууну кесип кылгандар да арбын. Алар жаш балдарга дастан айтууну үйрөтүшөт. Эмгек акысын мамлекет төлөп берет. Кээде бул Манасты асыл чынында бир киши айтып көп киши угат да, бирок кээ бир ушундай сахнанын талабы үчүн биз көбүнчө ишкерлерден Жумгондун чоң-чоң шаарларында Манас айтууга Манас мамлекетибиздеги бир үч чоң гохардын бири. Ошого башка чоң-чоң ичкердеги улуттар дагы сурашат. Алар да жакшы көрүшөт, көргүсү келет. Анан биз аларга бир кадимкидей жалгыз айтсак түшүнүксүз болуп калат. Ошого анан музыка коштоп, сал кызыктуураак кылып, аларга түшүнүктүүрөөк кылып, обонун байытып, ошондо музыка кошуп, анан кызыктуу кылып айтканга аракет жасайбыз. Жергиликтүү тургундардын айтымында боордоштордун арасында манасчылар Жусуп Мамай жашап өткөн ак чий айылынан көп чыгат. Кытайда эркектерден кем калышпай, улуу Манасты даңазалаган кыздар да жок эмес. Биз жакта деле айта берет, аял заты деле айтат. Аял заты айчүрөктүн, каныкейдин ошол түсүндөгүн айгинелеп айтып берет. Уулдар Манастын батырлыгын. Бул өнөр байыл каяктан өзүштүрүп алышкан аял заты Кытайда? Идарада кызматташтарыбыздан үйрөнүп алгам. Идара алган айым эки эме? Ырби ансамбли. Манас эпосу Кытайда Кыргызстандан кем эмес таңазаланат. Кызыл суу Кыргыз автономиялык областында өткөрүлгөн ар бир майрамдарды Манас айтуусуз элестетүү дээрлик мүмкүн эмес. Мында ар бир тили чыккан балдарды алгач баатырлык эпос менен тааныштырышат. Ал эми башка улут өкүлдөрү өздөрү Манас айтышпаса дагы аны жазма түрүндө изилдешет. Учурда ар бир Кытайда жашаган кыргыз үй бүлөсүнүн текчесинде Манас эпосу мындай том-томо менен аздектелип сакталып турат. Кайыр Жайлообек Урмат Мамбеталиев, НТС, Кытай Эл Республикасы. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.